Салам алейкум. Кандайсыз? Менин атым Рамазан. Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенче мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Мынакей, мындай кылып көргөзөйүн. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Меники 7 жыл. 7 жыл, окуп алгансызбы негизи? Кайсы жерде? Окуп албам, эстен чыгып кеттим. Мен Бишкекте алгам. Бишкекте окуп алгансыз. Мону эстедиңизби? Азыр эсте, азыр башка эмелер менен жүрөм азыр. Негизи кандай белги бул? Үч бурчтук. Үч бурч. Бул вообще эстен чыгып кетти. Мейли, ачып калдыңыз, буга кайтабыз. Анда булчу? Мыналарбы? 15, 20. 10, 15, 20. Эмне бул? Эмеде жүрөсүң да, ошол превышение 15. 15 деген жок да бизде. 15 скоростьта жүр деген жок да, ылдамдыкта. Жок. Эмеде баягысы 15, 20, акырын жүр эмеде. Ага, саламатсызбы? Жакшы. Ынтымак телеканалынан, атым Рамазан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин жол белгилерин көргөзүп турайын сизге. Макулсузбу? Келиңиз. Жооп бере бериңиз, мен жардам берем. Бул алиги знак да. Эскертүүчү самолет знак. Эскертүүчү знак да. Самолеттун немелерине, жолдорун неме. Самолет эмне экен? Жолдорун ушундай белгилөөчү знак экен да. Жапыз учат деген, а? Мгм. Жерге жакын учат деген. Эмнеге эстеп калдыңызбы? Ооба. Жапыз учат деген, а? Бул? 10, 15, 20да жүрүш керек да ошондой. Жок, шашпай айта бериңиз. Бул деген кара менен белгиленип турат, бул жактары. Бул жактары жабышылып турат. Эмне экен бул? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2 ай. 2 ай. Жакында эле алдыңызбы? Ооба. Жакшы. Анда билет болушуңуз керек, эсиңизден чыга 2 элек болсо ай, керек. бир жыл болуп калды, 2 ай ошондой болуп калды. 20да да ошондой. 10, 15, 20. Аха. Ушундай белгини көрдүңүз беле? Бул поезд жолдордонбу, ушундай жерден көрдүм же? Жок. Бул деген платный парковка деген. А, платный. Ага, дагы бир жолу саламатсызбы? Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын. Макулсузбу? Аэропорт белгиси. Самолет жапыз учат деген белги, жерге жакын учат деген. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 10 жыл болду. 10 жылдык, а? Келиңиз. Бул кандай белги? 20дан ашып жүрбөш. 10, 15, 20 деген, э? Бул эмнени түшүндүрөт? Тезликти алса, ушундай жүрүш. Кайсы жерде окугансыз? Мен нукат эле. Ноокаттын кайсы жеринде? Немеде автошкола бар немеде, Байсан аркасында. Атын билесизби? Жок. Билбейсизби атын? Окубай эле алган экенсиз да? Мен кичине эле баргам. Кичине эле окугансыз. Келиңиз, ага, бул кандай жол белги? 20, 20ге 20? чейин жүрүш. Анан айтам деп эле азыр эле айтып кетейин. Бул 10, 15, 20 деген акча алуучу парковка экен. Платная стоянка деген. Платная парковка деген. Ага, мен сизге башынан айтып коеюн, а. Бул деген самолет жапыз учат деген белги. Эскертүүчү белги бул, э? Эстедиңизби? А бул болсо 10, 15 деген, бул платный парковка деген. Акча алуучу стоянкалар деген. Болчу. Билбейсизби? Сизге, ага, мына папкадан көргөзөт окшойм, а? Сиз мына кармап турасыз. Оңойраак десең. Мына оңоюнан, эң оңоюнан. Бул эме да, пропуска эткенде өткөзөсүң да, бияктан чыкканда кое бересиң керек. Негизи бир эле сөз менен айтканда кандай белги бул? Эсимден чыгып атат азыр вообще бул эме. Булчу? Бул жанагы эме, мынау круговой. Бул круговой, мейли, буларга кайтып келебиз азыр. Бул? Бул баягы эме окшойт, эмеден чыгат да, эми бияктан барсаң эки жол. Уступи дорога. Эстедиңизби? Так, муну айттык, а? Бул? Бул лежачий полицейский. Ага. Бул? Бул пешеход. Эмне кылабыз пешеходдо? Токтотуп өткөзөсүң. Жөө жүргүнчүлөрдү өткөзөбүз. Бул? Знак, запрещенный знак эмне бул, э? Кызыл турат го чекеси ортосунда, бирок. Кызыл менен болуп турат, ооба. Бирок Бирок үч бурчтук болуп турат, э? Үч бурчтуктар кандай белгилер ошондо? Үч бурчтуктар эми ар түрлүү да эми. Эскертүүчү. Эскертүү белгилер. Ошондо бул эмне экен, ага? Точно. Капталдан соккон шамал деген. А, капталдан соккон. Капталдан соккон шамал. Булчу? Бул ал эги неме, айыл мындай жок. Олтургуч. Парк. Парктын немелери. Эс алуучу. Эс алуучу жай да. Эс алуучу жай. Бул? Бул очки. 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 Эмнени түшүндүрөт бул очки? Көздүн немесинен. Көз азиз. Көз азиз. Инсандар өтөт экен. Мынаны берип коюңуз, келиңиз. Мен сизге мындай оңоюраагынан көргөзөйүнчү, келиңиз. Мына кандай жол белгиси? Бул алиги кругойдо төрт жакка бурулуп турган жерби? Ошол. Негизи эле кандай Негизги. белги бул? Ошол жерде турат го, алиги главный немелерде. Светофорду карасаңыз, ал жерде да турат. Ооба. Көрдүңүз, э? Ооба. Ошондо кандай жол белги экен? Главный немесинен. Главный дорога. А, главный дорога. Айта бериңиз, коркпой эле, билет экенсиз го. Бул? Жаш бала бар үйдө отурат. Жаш бала бар эле да. Кетип Бул калган. ушуга жооп бериңиз, бүттү ушул жерден. Бул кандай экен? Эстен чыгып калды. Кичине Главный полосовый. дорога бүттү деген белги. Главный дорога бүттү деген. Э? Эстеп калдыңызбы? Ооба. Булчу, ага? Жок, аны билбейм, билбейм. Аракет кылыңыз. Кандай белги негизи? Үч бурчтук кандай белги? Предупреждение. Эскертүүчү белги. Анан бул эмне экен? Сигнал чалбаш. Сигнал бергенге мүмкүн эмес деген, э? 10 жылдык стажыңыз бар, э? Неме, орман али неме дейди, стоянка ошо. Эс алуучу жай Жай, дейт, э? ошо. Эс алуучу жай дейт. Бул? Көзөйнөккө такышы мүмкүн эмес ошондой. Кандай мүмкүн эмес? Кара көзөйнөк такыш. Кара көз айнек тагып за рулем жүргөнгө мүмкүн Мүмкүн эмеспи? эмес, ооба. Кайсы жерде? Көпчүлүк мисалы жамаат жерде. Кайсы жерде? Жамаат жерлерде, неме дейди. Көпчүлүктүн арасындабы? Ооба. Окуп алдыңыз беле негизи? Окуган кичинен. Ага, мен эсиңизден чыгарып койгонсузбу, окубай калдыңызбы, билбейм, бирок бул деген көз азиздер бар го, көз азиздер. Ошол инсандар тагып жүрөт. Негизи ушундай жол белги турган болсо, ошол жерден көз азиздер өтөт деген белги экен. Эстеп калдыңызбы? Эгерде ушундай жол белгиси турган болсо, ал жерден көз азиз инсандар өтүшү мүмкүн. Акырын айдаш керек деген белги. Ооба. Бул? Бул жанагы билбейм, эсте жок. Көрүнүп эле турат, э? Жолун соң эмелер да баягы. Тегиз эмес жол. Неровная дорога. Стоп. Стопто эмне кылабыз, ага? Токтойсуң бул. Токтоп, анан жылабыз, э? Бул? Бул баягы запрещен. Токтогонго мүмкүн эмес, э? Бул? Бул тамак жеп, ролду жебейсиң, чекпейсиң. Ролдо мүмкүн эмес мындай эмеге. За рулем тамак жегенге болбойт дейсизби? Столовый бар деген, э, алдыда. Буларды билбейм. Бул? Бул жанагы эме. Эстен чыгып атат азыр, чынын айтайын. Башын эле баштап коюң, мен улантып кетейин. Бул ошун запрещен да мынау. Эмне запрещен? Стоп линия. Стоп линия. Билесизби уступи дороганы? Жол бер дегенди билесизби? Ооба. Уступи дорога деген ушул экен. Окуш керек экен. Окуш керек. Качан окуп, кайра бизге келип айтып бересиз? Мындай эркекче кол алышалы. Бир жуманын ичинде окуйм мен. Өтө Бир уят жуманын болдум. окунда. Уят болдум, окуйм. Ооба, бир жуманын ичинде окуйсуз, кудай буюрса. Анан? Айтам, сөзсүз табам. Мени таап барасыз, э? Табам. Ош шаарында Грен завод. Ооба. Ынтымак телевидениясына барасыз. Эреже плюс десеңиз, биз чыгабыз. Табам. Сүйлөштүк, а? Эркекче сөз бердиңиз. Болду, болду, табам. Мына киши күбө болот. Болду, күбө. Сапар эке, бир мүнөткө карап коюңуз. Сапар экени күбө кылалы. Атыңыз ким эле, ака? Насырулла. Расулла аке бир жуманын ичинде окуп, өзүңөргө барып айтып берем деп атат. Сөзсүз. Сиз күбө болосуз. Жок. Сөзгө Жок. турасызбы? Сөзсүз, Сөзгө эркекче турасыз, деdik а? болду. Бир жумада күтөбүз. Кудай Эмки кааласа. среда күнү, э? Ооба. Болду. Сөзсүз, болду, Сапар акемиз окуйт.